сыймыктанам Кыргызстандын ушундай бир алтын алып келгениме. Кыргызстандын желегин башка өлкөгө көтөрүп, гимн ырдатып келгениме. Мен мас рестлингке деген 10 мектепте окуп жүргөндө 10 классымдан баштап катышып баштагам. Анда мен кызыгып эле баргам. Мас рестлинг деген жаңы чыгып келаткан спорт. Ошондо биринчи жолу угуп аткандан баргам да, көрүп көрөйүн кандай спорт болду экен. Мен буга чейин бир дагы спорт менен машыгып келген эмесмин. Мурда өзүм профессионально бийлечимин. Экинчи орун алып калгам эң биринчи жаштар школдогу мектепте соревнованияда. Ошондон кийин анан утулуп калгандан анан ыза болуп катышып баштадым да. Мен милиция кесибин тандаган себеби кичинекей кезимден баштап эле ушул кесип тандап, кыргыз элиме жардам бергим келчү. Өзүм үй бүлөнүн улусумун. Ошондуктан мен өзүмдүн кичинекей сиңди, инилериме кароо болуп, аларды коргоп жүргүм келген. Таяк тартыш менен тарбияландым го дейм. Акыркы 5 жылда, 6 жыл болуп калды. Бизди жон гана машыгып, муну уткула, тигини уткула деп үйрөтпөйт. Биздин өзүбүздүн машыктыруучубуз Раматов Марат бизди деген жашоодо кандай жүрүүнү турумду да үйрөтөт да. Көп жакшы нерселерди үйрөндүм. Элди көрдүм, жерди көрдүм. Өзүм үчүн көп деген сабактарды алдым ушул спорттун артынан жүрүп. Кичинекей кезиптен эле ушундай да. Биз кайсыга кызыксак, биздин мамам бизди колдоп келет да. Баары жүрү, барып кел, жер көрүп кел дегендей эле. Анан ушул күнгө чейин мамам мени колдоп келет. Мелдештерге барам дегенде мага жок деп эчигин жаап алышпайт. Ар дайым жардам беришет. Каяка барасың, эмнеге барасың сурап турушат. Мындай бир сөз утуп кел деп айтып койгон сөз эле кандай күч берет. Мен өзүм кичинекей кезимде 4 жашымда атаман айрылып калгам. Атам авариядан каза болуп калган. Папамдан эрте ажырап калганда папамдын аты унутулуп калбасын деп да. Өзүм папамдын аты Нуржан болчу. Анан мен кылып аткан нерсемдин баары ошон үчүн да. Кыргызстан чемпионатын 2017-жылы анда жаш өспүрүм болчумун, кичинекей болчумун, 16 жашта. Ошондо утуп алганда биринчи орун алдым. Мен үчүн биринчи жолу биринчи орун алып аткан башкача сезим, башкача толкунданып атам да. Анан ошондо ыйлап, ошондо папа, бул жеңишим сен үчүн. Анан академияны бүтүп атканда дагы жакшы окуганга аракет кылдым.